Мыйзамга токтолбой эле коеюн, ал боюнча Дастанбек Арысбекович айтып кетти. Кудай буюрса, негизи Жогорку Кеңеш дайыма жакшы ой менен чечимдер кабыл алат, жакшы ой менен, мамлекеттик, мындайча айтканда, көз караш менен, мамлекетке, элге жакшы болсун деп. Бул келишимди дагы биз колдогондо ак ниет менен, чын дилибизден, башчыларга ишенип, ачык эле айтайлык, колдоп бергенбиз. Тарыхына токтолсок, негизи, урматтуу депутаттар, 16-июлда 2013-жылы контракттык келишимге өкмөт кол коюп атат. Бизге, Жогорку Кеңешке, ошол контракттык келишимдин негизинде кредиттик макулдашуунун долбоору сентябрда түшүп атат. 9-, анан 10-сентябрда Жогорку Кеңештин үч комитети карап атат. Тездетип бергиле, бул бизге керек деген үчүн. Аны ким тездетип, ким керек дегендерди өзүңүздөр билесиздер. Эки комитет отун энергетикалык комитет, Рыспаев Кожобек Жайчыбекович, азыр бул жерде биз менен коллега, комитеттин төрагасы, Келдибеков Акматбек Келдибекович, бюджет жана финанс комитетинин төрагасы, өзүмүн чечимин чыгарып, ал жерде ачык айкын баардык өздөрүнүн ойлорун айтып, депутаттардын өкмөткө жиберип атат. Жыйынтыктоочу макулдугун берген эл аралык иштер боюнча комитет, Иманалиев Каныбек Капашевич, ал дагы биздин коллега, бул жерде отурат. Алар жыйынтыктап чыгарып атат. Мына кагаздардын баардыгы турат. Ошол сунуштарды эске алуу менен биз колдойбуз деп, жакшы ниет менен тездетип бергиле деп өкмөт тарабынан абдан, мындайча айтканда, суранычтар көп болгон ал маалда. 9-, 10-у комитет карап атат, комитеттер. 11-сентябрда кредиттик макулдашууга өкмөт кол коюп атат, билесиздер. Анан кайра бизге декабрда келип атат, эми өзү процедурасы өтүп дегендей. Өкмөттөн кат келип жатат. Токтомдун тиркемеси менен чогуу. Ал жерде биринчи өкмөттө жыйынында өкмөттүн мүчөлөрү баардыгынын колунан өтүп, мыйзам долбоору бизге, Жогорку Кеңешке, келип атат. Баардыгынын колунан өтүп. Конституциянын 80-беренесинин экинчи бөлүгүнө ылайык аталган мыйзам долбоорун кечиктирилгис катары кезексиз тартипте кароо суралсын деп келе жатат бизге. Конституцияга ылайык биз карап бердик. Анда дагы үч комитет караган, үч комитет. Жыйынтыктоочу комитет, эл аралык комитет, үч окууда Жогорку Кеңеш бир күндө чечим кабыл алып берсин деп сунуш берип атат. Анан депутаттар көпчүлүк колдоп, биз ратификацияны колдоп бердик. Эми тарыхын айтып берсе көп дегендей. Мыйзам бузуу болгон жок. Мындай кечиктирилгис деп, кезексиз тартипте кароо суралсын деп өкмөттөн көп жолу кагаз келет. Ошолорду ушул тартипте дайыма биз карап берип жүргөнбүз. И бүгүн дагы карап берип жүрүп атабыз. Муну баардык депутаттар билет. Кечиктирилгис, кезексиз деп. Мына Жантөре жолдош Сатыбалдиевдин колу менен келе жатат бизге. Мурунку жолу да жооп бердим. Эми аягына келсек, урматтуу депутаттар. Ошондо деле суроолор көп болгон. Эмнеге кымбат деп. Мына азыр эле бир мектеп боюнча коллегам Тазабек Икрамов, депутат, урматтуу, суроо берип кетти. Мына жооп берди. Эмнеге мындай кымбат деген суроолорго, ошо мурда комитетти карап дагы, эмнеге кымбат, арзандатпайсыңар деген сунуштарга мындай протокол бизге алып келип беришкен. Бул протоколго 10-сентябрь 2010-жылы кол коюп атышат. Ошонун ичинде бир топ нерселерди, мына Кара Кече ТЭСин 3 миллион долларга ТЭОсун кылып беребиз деген. Авто. Трансформаторлор 9 миллион долларга, кабельный продукция 1 миллион доллар, мебель, анан эми көп, 3 миллион долларлык дагы жумуш кылып беребиз деген, бул жерде 1 миллион долларлык. Ушунун баардыгын комитетке алып келип, ушу менен, ачык эле айтайлык, комитеттерди ынандырган. Бирок мына биз азыр көрүп атабыз, бир эле пунктун айтып кетейин, алтынчы пункт. Эки мектеп президент компания ТБАдан курулсун түштүктө, анан түндүктө деген 2 миллион доллар кол коюлган. Бирок жыйынтыгында эмне болуп атат? Биз ишенгенбиз эки мектеп курат деп. Жыйынтыгында бир эле мектеп курулуп атат Бишкек шаарында. Анын үстүнө дагы шаардын акчасы кошулуп атат, 104 миллион. Аны дагы сапатсыз куруп атышат. Уурдалгандар жооп бериш керек да, кандай дейсиңер? Дагы бир жолу айтып кетебиз, урматтуу депутаттар. Жогорку Кеңеш кынтыксыз өзүнүн милдетин аткарды. Мындан нары да аткарат. Бир эле маселе. Бул маселени дагы бирөө көтөргөн жок. Чын ниети менен, чын дилибиз менен Жогорку Кеңеш колдоп бердик, күттүк, сөздөргө ишендик, келишимдерге ишендик. Эл дагы күткөн буну. Бирок андай болбой калганын биз деле билген жокпуз. Кудай Алла Таала былтыр ушундай суукту жиберди, 25-30 градус. Авариядан кийин гана билип атабыз эми, моюнга алышыбыз керек баардыгыбыз. Баардыгыбыз моюнга алышыбыз керек. Авариядан кийин гана биз Жогорку Кеңеште отуруп, жыйынтыгында комиссия түздүк. Мына азыр ошол комиссиянын жыйынтыгын биз карап атабыз. Жогорку Кеңеш ушул маселени аягына чыгарайык деп маселени койгонбуз биз баардыгыбыз ушул жерде туруп. Ушул жерде эсимде бар, мына коллегалар менен сүйлөшкөнбүз. Эмне кылайлык дегенде, ошондо дагы өкмөт тарабынан ошондо сунуш келген. Межведкомиссия түзөлүк бул жерде. Депутаттар ошо межведкомиссияга кирсин, ошо менен эле жыйынтыктап коелук деп. Ошондо Жогорку Кеңеш биз макул болбой, бир эле маселени көтөрдүк. Биз колдоп бердик. Бирок уурдап кеткен окшойт. Уурулар чыкса, жооп берсин дедик. Ошол эле. Анан Жогорку Кеңештин комиссиясы жыйынтыгы менен ушунун баардыгы бүгүнкү күндө ачылып атат, урматтуу депутаттар. Мен түшүнүп атам, кечээ жакында Токтакунов адвокат дагы сүйлөдү. Ал кимдин адвокаты экенин билесиңер. Бүгүн дагы эмнеге суроолор болуп атат? Алардын айласы жок. Эптеп кутулуш керек. Бирөөнү жамандаш керек, бирөөгө оодарыш керек. Ал Жогорку Кеңешке. Микрофон өчүп калды. Уурулар жооп бериш керек. Биздин дагы талабыбыз ошол. Ким күнөөлүү болсо, жооп.